Ассалому алейкум, туугандар, жакшысыздарбы? Азыр черный список текшериш өтө кыйын болуп калды. Ошого мен сиздерге бир жолун көрсөтөйүн. Мына, Мегапей деген Мегакомдун электронный капчыгы бар. Ошону көчүрөсүздөр Play Markеттен, телефон номер жазып, паспортту алдыны аркасын тартып, селфиге түшүп катталасыздар. Катталгандан соң ушундай бетке кирет. Бул бетте мобул катарыдагыны карап, сервиске киресиздер. Сервиске кирсеңиздер, «Мои штрафы и ограничения» деген жерге бассаңыздар, бул жакта «Черный список РФ» деп өзү текшерип берет автоматтык түрдөчү. Азыр текшерип атат бизди. Мынакей, «Отсутствует запрет на выезд на территорию России» деп чыгып атат, көрдүңүздөрбү? Ушундай текшерип алсаңыздар болот.